Дагы моундай поперек коюп алышкан да. Номерин көрүп коюңуздар. Бул сотрудниктин машинасы экен. Тиякта да таксилер туруп алган экен эме жол тогопчу. Эки кызматкер турат, ГАИ кызматкерлери. Бирок машиналар экинчи рядда, бул поперек туруп алган жолду. Бир машина ортого коюп, ошо проблеманы чечсе болот. Бир эмес, эки сотрудник турат да. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, комментарий жазабыз. Так, бул Ленина, бул жак Крот жагы, бул жак автовокзал жагы. Бул Токтогул улица. Бул жак Алия, бул жак Мирдин алды. Азыр могу сотрудник өзү нарушение кылып турганын мойнуна алып, начальник ГАИ менен сүйлөштүк. Мейли, азыр алдырып коем деди, реакция кылып. Молодец, начальник ГАИ. Азыр өзүнүн сотруднигинин машинасын алдырып атат. Эми мага азыр айткан сөзү жакпай атат да, биз кыргыздар мындай болобуз, жоо мойну болобуз, тоготпойбуз, ошон үчүн поперек коюп алса керек дейт. Качан ушундай болот дейт. Мына алды, эми нормально. Моундай ачык туруш керек. Бир машина жетет өзү негизичи. Тем более мигалкасы менен эки сотрудник турат, младший и старший мененчи. Бул кечээки эле эме сотрудник, кечээ съемка кылгам 20-март күнү.